Жашоомду жаздай түрдөнгөн, жарыгы жайык нур белең. Кайгыны салып кызыңа кетериң ушул күн белем? Ак куржун толду арманга, айнектей көзгө жаш алам. Алакан жайып эми мен, атаке, кимден бата алам? Асылым атам, кубатым, ай тийбес жайга узадың. Обонур эле булагың, атаке, күн тийбес жайга узадың. О, арман дүнүйө, жан дүйнөм аңтарылып, бут алдымдан булут көчүп турат. Ар бир кадамыма алакан жайып, ак батасын берген, өзөгүмө өмүр, өзүмө жашоо берген, ар бир ийгилигиме чын дилден кубанган акылга дыйкан даанышманымдан, атакемден, устатымдан, асылымдан айрылдым. Аска зоом кулады, таянар тоом кулады. Кудайдын улуу күнүндө, ыйык жумада атакемден айрылдык. Кыргыз музыкасына салым кошкон, боюна музыка жыйнаган, көкүрөгүнө өнөр атакем Эрмек Каримов 75 жаш курагында бизди таштап, чын дүйнөгө көчтү. Ажал алдында алсыз экениме дүйнөм өрттөнүп, макул боло албай турам. Бирок кантем, жазмышка баш ийбеске чарам барбы? Колубуздан келишинче аракет кылдык, ден соолугуна кам көрүп, ар күнү Жараткандан атама күч кубат ден соолук тиледим эле. Жараткандын абирине каршы тура албайт экенбиз, өлүмгө өкүм жүргүзө албайт экенбиз. Баарыңыздарга терең таазим кылам. Атамдын өмүрүнө өмүр кошууга аракет кылып, кам көргөн ар бириңиздерге рахмат. Канчалык аракет кылсак да, эркибизге койбой, ажал атамды колубуздан сууруп кетти. Асылым атам, карааныңдан кагылам, атам. Сиз ар дайым биздин жүрөгүбүздө жашайсыз. Менин ар бир аракетим сиздин мага кылган эмгегиңизге арналат. Сиздей камкор атанын кызы болгонум үчүн тагдырга миң мертебе ыраазымын. Биз сизге ыраазыбыз, атаке. Көп жыл төшөктө жаттыңыз, алтыным энеме да чоң таазим. Булак. Самара Каримованын Инстаграм баракчасы.